өткөн айда Кыргызстанда энергетикалык тармакта өзгөчө кырдаал жарыяланды. Ага улай эле журналисттер Кеминдеги майнинг компания боюнча иликтөө чыгарды. Учурда бул тема кызуу талаш талкуулардын чордонунда болсо да, көпчүлүк майнинг кантип иштейт жана анда өндүрүлгөн криптовалюта деген эмне түшүнүгү азыраак. Дүйнөдө ар түрдүү электрондук акчалар пайда болуп башташты. Бул жана биткоин, доккоин жана башка электрондук тыйындар. Анан ошолорду табыш үчүн майнинг фермаларды курат. А майнинг фермада ал жерде компьютерлер турат. Көп аябай күчтүү компьютерлер. Аларга эки нерсе керек. Электричество керек, ошо компьютерлер иштеш үчүн жана интернет керек. Анткени ошол электрондук тыйындарды табыш үчүн онлайн түрүндө ушундай процесс болуп турат. Ошол процессорлор иштеп, анан электрондук тыйындарды табат. Бул электрондук акчанын кандай айырмачылыгы бар жөнөкөй акчадан? Бул бир мамлекеттин акчасы эмес, бул деген ошо эл аралык акча сыяктуу болуп калат. Анан эч кимдин гарантиясы жок да бул акчага. Бул элдер бири бирине ишенип, биз ушул мисалы биткоин ушунча турат экен деп рынокта бири бири менен алмашып турушат да. Деди интернет жана жаңы технологиялар боюнча адис Талант Султанов. Криптовалюта дүйнөдө жалгыз эле финансы тармагында эмес, технология жаатында да революция жасады. Европа өлкөлөрү АКШда аны алтын катары санашат. Бирок айтиалистер ал накты алтындан да артык экенин айтып жатышат. Себеби аны бир дагы өкмөт, банк же жеке киши көзөмөлдөбөйт. Криптовалютанын баалуулугу убакытка жараша үйдө төмөн болуп турат. Келечекте финансы кандай болорунан кабар берет. Майнингтин логикасы да көп болуп кетти. Себеби майнингке көп кишилер кирип баштады да, криптовалюталар көбөйдү. Ошон үчүн ал жерде уже компьютер серверлер уже иштебейт. Ал жерде жанагы ASIC деген бар. Бул интегральная схема. Ошол ASIC-тер майнингке кирип криптовалютаны добывать этип да. Эмне үчүн мындай процедурасы мындай жөнөкөй кишиге биринчи айтып бергенде көп сразу түшүнбөйт. Себеби бул логикасы мындай математический логика деп айтсак болот. Жана мен айтып кеткендей, ар бир валютаны эме чыгарып атпайбы? Центробанктарчы. Бул жерде банк жок, бул жерде жанагы логикасы бар жана майнингке туташтырылган компьютерлер ушул ушага туташып өзүнө ушага кирип блокчейн аркылуу ошол криптовалютаны ошого ээ болушат. Ошон үчүн жана майнинг фермалар курулушат да. Деди ишкер эксперт Эрмекниязов. BBC'нин сайтына кирип криптовалюта деген эмне деп издесеңиз, бул тууралуу кененирээк маалымат табасыздар. Ал макалабызда айтылган маалыматтарга ылайык, дүйнөдө ушу тапта криптовалюта рынагы ээ жа бербей тез өсүп жаткан кези. Күн алыс сайын жаңы криптовалюта жаралып, эскиси рынактан кетет. Ар бир жаңы криптовалюта рынокко чоң ийгилик жаратуу убадасы менен чыгат. Аны арзан кезинде сатып алгандар тез арада байыйт. Ал эми инвесторлор болсо тез арада байыйт же бир түндө бүт акчасынан айрылат. Бул BBC дүрбүсүндө подкасты болду. Аны бул жолу мен Эленора Сагындык кызы алып бардым.